Окуучулар мектепти бүткөн соң келечекте 4 тилде эркин сүйлөгөн. Бир өнөрдүн ээси, мекенчил жана адептүү болуш үчүн биргеликте активдүү аракеттерди көрүү зарыл. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Ош шаарындагы мектептердин директорлору менен жыйын өткөргөндө билдирди. Анда Акылбек Жапаров келечек муунду тарбиялоо, билим берүү жаатындагы инновациялык технологиялар туурасында кенен маалымат берди. Муну менен катар учурда жасалма интеллект бардык тармактарда атаандаштык жаратып жатканын, келечектеги муун анын тилин жатка билиши керектигин белгиледи. Ошондой эле өлкө экономикасына жасалып жаткан реформалар туурасында кеп кылып, 2030 жылга чейин ички дүң продукцияны 30 миллиард долларга жеткирүү тапшырмасы коюлганын, анын 6-8 пайызы билим берүү тармагына жумшаларын белгилеп, бул тармактын кызматкерлерине чоң ишеним артылып жатканын кошумчалады.